Аскер Токтосунов жана Эсенкул Нураков кетти алгачкы секундалар. Алканата жаш күч командасы Алканата командасы менен таныштырып өтөйүн. Биринчи номердеги команданын Саламатсыздарбы мекендештер, саламатсыздарбы Көкбөрү күйөрмандары. Ошентип Көкбөрү 5-нчи күнү дагы орун алып калды. Чындыгында бүгүн биз коло байгенин ээси болгон Кыргызстандын Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүк күнүнө карата президенттик кубок үчүн болгон турнирдин ошол коло бай Біз биринчи лиганын алкагындагы 3-чү орун үчүн ат салыша турган командалар Алканата жана Жаш күч алгач көзөрмөндөрдү баштады. Кызматыңыздарда мен Эркин Абдуллаев. Азыр болсо дал ушул жерде мына Жаш күч алгачкы чабуулду ишке ашырды. Пайдаланып 9-чу номердеги Бакберди уулу Марс 90-чу жылкы чапканаты Көкжар, Өмүралиев Кененбай 92-чы жылкы чапканаты Бойка, Сагынбеков 98-чы жылкы чапканаты Аларча, 12-чи номердеги Исенкул уулу Өмүрбек 2001-чи жылкы чапканаты Арафат. Алканата Талас командасынын жетекчиси Алкан Абилгиз, машыктыруучусу Орозбаев Жоки. Алканата Талас командасынын атаандашы Жаш күч командасы. Жаш күч командасынын капитаны Миңбаев Элеман. Элеман 93-чү жылкы чапканаты Мамалак, Муралим уулу Баяман 2000-чи жылкы чапканаты Бумер, Батырбек уулу Санжарбек 94-чү жылкы чапканаты Чагылган, Орунбек уулу Рамазан 96 жылкы чапканаты. Оюнчуларды тааныштырып баштайлы анда. Алканата командасынан Сүйүнтбек Орозбаев биринчи катар санда, Кенжекул Бейшекеев Зимар менен экинчи, Сүйүнтбек кайтпасын жүрөт. Ал эми Тойчо Коргонбаев Гүлсары менен үчүнчү. Ал мезгилде ошентип мына Жаш күч командасы азыр улак менен алар Жаш күч биринчиде менен чабуулду ишке ашырып кете алышкан жок. Улак болсо сүрмө топтун арасында калды. Ошондой эле Алканатанын 4-чү номердеги оюнчусу Амантур Мүнүр уулу Самурай менен Айбек Исаков Мальчик менен 5-чи, 6-чыда Кенжебек Кырскелдиев Точка менен, 7-чиде Талайбек Байсыбек уулу Вулкан менен, 8-чиде Мейиржан Метчан Золотой менен, 8-чи номерде болсо 9-чыда Марс Бакберди уулу Көкжар менен. Ал эми 10-чу катар санда Кененбай Өмүралиев Бойка менен, 11-чи Акыл Сагыналиев Аларча менен 11-чиде, Өмүрбек Эсен уулу болсо Арафат менен 12-чи. Жаш күч командасынан Элеман Миңбаев Мамалак менен, Баяман Муралим уулу Көкжал менен 2-чи, 3-чүдө Санжар Батырбек уулу Чагылган, ал эми 4-чү Рамазан Орунбек уулу Кайсар, 5-чи Улукбек Майлыбашев Каракулжа менен, 6-чыда Бекболсун Алтынбек уулу Эрке Тору, 7-чи Адилет Мамасали уулу Найман, 8-чи Байбот Абдырешит уулу Шайтан, Кумарбек Бакытбек уулу 9-чу номерде Асман менен, Айтмерек Сейитказы уулу 10-чу катар санында, ал лиганы менен жүрөт. Бакай Султан уулу Тайсы менен 11-чиде, Ильяс Эсенаман уулу Карабалта менен 12-чи катар санында. Азыр мына Алканата чабуулга келди. Дал ушул оң тараптагы тайгазанды көздөй Алканата командасы чабуулга чыгат. Сары кийимчендер Алканата, кызыл кийим Жаш күч, Жаш күч Баткен облусунун командасы, Алканата Талас облусунун кечээ айгышкан беттешти. Албетте бул командалар атаандаштарына жеңишти алдырып ийди. Бирок албетте мына ушул буга чейинки кечээки оюнда, мисалы үчүн Алканата Бакубат Талас менен беттешкен. Башында жакшы эле тиреш, бирок аягында албетте 9-1 эсеби ал жакта катталып кетти. Ал эми Жаш күч менен Ак суунун оюну бир топ кызыктуу болду. 2 гана салым айырма ал жерде орун алган. Азыр болсо 32 килограммдык улакты атаандашынан тартып алып туруп бул жерде кайрадан Алканата чабуулга чыгып атат. Бир упайды ачып алса эле, анан азырынча эсеп ачылы элек. 0-0. ТНТ спорт каналында касиеттүү Ысык көлдүн жээгинде, Чолпон Ата шаарындагы ат майданда коло байге үчүн болгон беттешке гол атастар. Алканата командасы быйылкы сезондо өтө жакшы результаттарды көрсөттү. Нооруз майрамында чемпион болушкан биринчи лигада, ал эми 9 майда 3-орунду алган, коло байгенин ээси болгон.
бул ирет жок дегенде өздөрүнүн көрсөткүчүн кайталаганга аларда мүмкүнчүлүк бар. Ал үчүн жаш күч командасын утуу керек болот. Жаш күч болсо кандай болгон күндө дагы бул президенттин кубогу үчүн болгон турнирди өздөрүнүн активине кошсо болот. Себеби жарым финалга чейин чыгып келди. Мына 3-чү орун үчүн ат салышып атат. Бир топ мыкты командалар дал ушул баскычка жете албай калды. Жаш күч командасында бир топ чабандестер өздөрүнүн талантын көрсөттү жана ошондой эле бир топ аргымактар. Алар бул оюнда дагы өзгөчөлөнүп баштаса, алар тууралуу сөз кылабыз. Азырынча мына улакы сүрмө топтун арасында ат үстүндө улак тартыш жана жаш күчтүн оюнчусу улакты алып койду. Эң башкысы аутка чыгып кетпеш керек болот. Азыр мына аттын башын бурду дагы жок. Жыйынтыгында карама каршы тарапка кете албай аут абалы ошентип бул жерде катталып калды. Жалпы жолу менен ушереке улуттук көкбөрү оюнубуз боюнча кечээки оюнда Бакай Султан уулу жакшы ойногон. Ошондой эле Элеман Минбаев жакшы ойноду. Бүгүн эки оюн Адлет Мамасали уулун айтсак болот. Кечээ дал ушул Адлет Мамасали уулу эки салымдын бирөөсүн ал ишке ашырган эле. Экинчиси болсо дал ушул Баяман Муралим уулу. Баяман Муралим уулу салган. Алар ушул Ак Суу командасына каршы ойногондо. Ак Суу финалга чыгып кетти. Нече облусунун Ак Суу командасы. Эми алар эртең 31 август күнү Ак Суу менен ошондо бакубатталас алтын байге үчүн ат салышат. Бүгүн мындан сырткары жогорку лиганын 3-орун үчүн болгон беттеши бар. Ал Сары Өзөн менен Кара Бууранын ортосунда болмокчу. Сары Өзөн менен Ынтымак кечээ өтө сонун оюнду сунуштап берди бизге. Болуп көрбөгөндөй сонун оюн ал жерде орун алды. Жалпы негизги эсеп 2-2 менен жыйынтыкталып, андан кийин кошумча убакыт берилди. Анда эсеп ачылбай, андан соң Буллеттин жыйынтыгында Ынтымак командасы ийгиликтүү болуп кеткен. Беттешти көзөмөлдөп аткан федерациянын калысы Токторбек Ажыгулов туура так болсун деп ортого талап кылды. Токторбек Ажыгулов демек бул беттешти өзүнүн командасы менен тейлеп аткан экен. Калыстар тобу булар ошентип мына жекеме-жеке бул жерде орун алууда. Албетте жакшы эмгек менен келатат. Жекеме-жеке көкбөрдөгү эң маанилүү бир бөлүктөрдүн бири. Жада калса бардык нерсе дал ушул жекеме-жекеден башталат. Азыр болсо жаш күч командасынан Рамазан Орунбек уулу чыккан эле. 8-минутасы эсеп саны 0-0. Бирок ал ийгилик жарата алган эмес. Кайрадан эле дал ушул жерден кезектеги жекеме-жеке орун алат. Кечээки оюндарды эсиңиздерге салып өтөлү. Алкан ата Бакубатталас 1-9, жаш күч Ак Суу 2-4, ал эми жогорку лиганын алкагында беттештерден Ынтымак Сары Өзөн негизги убакыт 2-2, Буллеттен 4-2 болсо, Кара Буура менен Достук командасы 1-11 эсебинде жыйынтыкташты. Кечээ ошентип 4 оюнга биз күбө болгонбуз. Азыр кайрадан жекеме-жеке Акыл Сагыналиев чыкты. Алкан ата командасынан Акыл Сагыналиев. 12-номер анын аргымагы азыр ишенимдүү жекеме-жекеде артыкчылыкка ээ болуп аткан. Бирок азыр мына жаш күчтүн аргымагы жакшы тирешүүнү өткөрүп атат. Жаш күчтөн бир нече чабандес жекеме-жекеге чыгып аткан. Бул ирет азыр болсо мына Бакай Султан уулу Тайсын менен. Тайсынбы? Жок, бул жерде сол жагынан мине албай жатат, тагыраагы тескери жагынан. Мына аргымакка негизи оң тарабы аттын сол жагы болуп эсептелет. Азыр карама каршы жак болуп калгандыктан мине албай жатты эле. Атаандашы улакты эңип кетейин десе, Тайсын улакты буту менен басып алып, ага мүмкүнчүлүк бербей койгон. Азыр болсо мына улакты эңди. Өмүрбек чыккан экен демек. Мына Өмүрбек Алкан ата командасынан ал Өмүрбек Эсен уулу
Азыр болсо Бакай Тайсон менен жүрөт. Эң таланттуу оюнчулардын бири Бакай Султан уулу. Кана эки атаандашынын курчоосунда калып отурат. Алкан ата такыр мүмкүнчүлүк бербей жаткан мезгили. Алкан ата бир гана күйөрмандар күткөндөй оюнду бир гана оюнда көрсөтө алган жок. Ал кечөөкү Бакубат Таласка каршы болгон оюнда ошол Бакубат Таласка эмнегедир 1-9 менен ир эсеп менен алдырып ийди. Эки Талас облусунун бул командалары кызыктуу эсеп айырмасы аз болгон беттешти өткөрөт го деген чындыгында менде ой бар болчу. Бирок Бакубат Талас чындыгында эле күчтүү экен. Алар Алкан атага каршы кандайдыр бир маселени көргөн жок. Bir komanda kılıp top Жаш күч Ак Сууга жакшы тирешин жакшы атаандаштыкты көрсөткөн болчу. Ошентип азыр Улак ортолук бөлүктөгү айлампада орун алып атат. Кененбай Өмүралиев Бойка менен Алкан ата командасынын ал эми Тайсон менен кайрадан эле Бакай Султан уулу. Бакай коргонууда да ойнойт. Ал жекеме-жекеде да ойнойт, чабуулда да ойнойт. Ар тараптуу оюнчулардын бири. Айрыкча ушул Бакай Султан уулу минип жүргөн мына Тайсон көз көрүнө ал өсүп келе жатат деп айтсак болот. Биринчи оюндарга караганда мына экинчи, үчүнчү оюндарда бир топ жекеме-жекеде сапаттуу ойноп калды. Жылда өтүүчү эгемендүүлүгүбүзгө арналган Азыр Тайсон менен Тайсонду минип жүргөн Бакай Султан уулу менен Кененбай Өмүралиев экөө Улакты эңип кете албагандыктан башка чабандестер жекеме-жекеге чыкты. Улакка жетпей жатат. Жеткен менен азыр минген аты Улакты басып алган эле. Азыр ар айланып, бери айланып жыйынтыгында Улакты жерден көтөрдү эле. Мына өзүндө алып калды. Эми шашыштын кереги жок. Жок дегенде ушул жердеги атаандашын артта калтыруу керек. Ооба, ал артта калды. Жана азырынча позициялык чабуулга чыкканга мүмкүнчүлүк болбой жатат. Ат үстүндө Улак тартыш кайрадан башталды. Жаш күч командасы мына 3-чү ири турнирин өткөрүп атат. Ноорус 9 май, азыр болсо 31 август. Ар бир кийинки турнирде булар оюнунун сапатын жакшыртып, биринчи лигадагы негизги күчтүү командалардын катарын толуктап калды. Ошол 3-чү орун үчүн беттешти өткөрүп атканы өзү буга далил болуп бере алат. Азыр болсо Улак Улак бул жерде мына Алкан атада дагы деле Тайгазанга жакындап келгени менен аны салып кетүү мүмкүн эмес. Рамазан Орунбек уулу Кайсар менен жөнөдү. Мына Улакты тартып алып туруп жебедей сызып бара жатат. Мына аттардын күлүктүгүн ушул жерден байкайлы. Кандай мына сонун келе жатышат. Тайгазанга келди, ыргытып кетеби? Жок, албетте атаандаш тоскоолдук кылып калды. Тоскоолдук кылып калды. Артынан келип Улакты бул жерден эки чабандес болгондуктан бирөөсү жөн гана ошол жерде атаандашты ары алып кетиш керек болсо, биз жактан караганда бери алып кетиш керек эле. Ал эми ошол Улак менен бара жаткан чабандес өзү барып салса деле эч кандай маселесиз ийгилик жаратмак. Жок, теориялык жактан оңой, айтканга оңой, чындап келгенде аны иш жүзүнө ашыруу кыйын. Ошондуктан азыр ылдамдык менен барып Тайгазанды айланып өтүп кетти. Ыргытканга
ошол артта бара жаткан коргоочу тоскоолдук кылып калды. Болбосо жок дегенде ыргытмак, эми Тайгазанга түшөбү түшпөйбү, ал ишке ашпагандан кийин айтуу кыйын ошентсе дагы. Жок дегенде Тайгазанды ыргытканга мүмкүнчүлүгү бар эле. Азыр болсо жекеме-жекеден кайрадан улак бат эле көтөрүлдү. Кайрадан эле ат үстүндө жаш күчтүн оюнчусу бул Адилет Мамасали уулу. Адилет Мамасали уулу Тайгазанга келеле токтосо салып кетеби дедик эле, жок. Коргоочулар, Алкан атанын коргоочулары керемет оюнду жүргүзүп атат. Кана бир канча долю секунд жетпей жаткандай мына ары айланып, бери айланып, кайрадан алыстап кетти. Адилет Мамасали уулу минген аргымагы Найман. Мына Найман менен азыр ортолук бөлүккө келди. Бул дагы туура бир сыйра абалды оңдоп алып, ар позициялык жүрүштөрдү ишке, позициялык оюнчулардын жайгашуусун карап туруп, андан кийин чабуулга чыгышы керек. Ушул жаш күчтөгү эң негизги нерсе командалык оюн. Эгерде бири-бирин алар жакшы түшүнүп, бири-бир атаандаштардын жолун тосуп, ошол чабуулчуга ойноп бере турган болсо, жаш күч болуп көрбөгөндөй күчтүү командага айланат. Жана алардын дагы өсө турган жагы бар. Потенциалы өтө күчтүү. Команда жаш күч, таланттуу оюнчулар жетиштүү. Улак болсо жерде, азыр болсо ыңгайсыз экенине карабастан бир нече аралыкка чейин улакты сүйрөп барып кайра кое берди. Жаш күч Алкан атага татыктуу тирешти көрсөтүп атат. Бир эмес эки оюнчу улакты көтөрдү Алкан атанын. Бирок экөөнө тең буйрган жок. Биринчи таймдын мына экинчи жарым бөлүгү азыр орун алып жаткан учуру жана болуп көрбөгөндөй ушундай бир оюндун кызуусуна кирди. Эки команда тең. Жаш күч командасынын биттешүүсүндө оюн талаасында Көкбөрү федерациясынын калыстары Рамазан Орунбек уулу менен Кумарбек Бакытбек уулу жаш күчкө дал ушул 31 август президенттин кубогу үчүн, же болбосо эгемендүүлүк күнүнө карата президенттин кубогу үчүн болгон турнирде жаңы кошулду булар. Жана жаш күчтүн курамын жакшы толуктады, алар өзөктүү оюнчулардын катарына кирди. Азыр болсо аттан түшүп калса да улакты кое бергиси келбейт жаш күчтүн оюнчусу. Ошол замат жекеме-жекедеги оюнчу аянттан чыгып кетти. Алкан ата эми жебедейсиз жөнөшү керек болот чабуулга. Азырынча жакшы бош аймакты издеди. Мына жөнөдү. 7-минутта 40-секундда жолунан бир эмес эки оюнчу тоскоолдук кылганга аракет жасайт. Жакшы бараттасыңар, мына бардыгы жакшы келди. Өтө жакшы келди, бирок коргоочулар бул жерде дагы тоскоолдук жаратып атат дагы. Кош такым менен гана сала турган мүмкүнчүлүк бар мындай жерде, же өтө карылуу оюнчу болушу керек. Тоскоолдук жаратып атат. 8 оюнчунун баары азыр ушул жерде бир улакты көзөмөлгө алганга аракет кылууда. Күйөрмандардын колдоосу кадимкидей күчөй баштады. Күйөрмандардын сүрөсү болбосо каяктагы оюндун бийиктиги аягында ошентип Тайгазандан алыстатып кетти. Азырынча эсеп саны ачыла элек. Жаш күчтүн буга чейинки оюндарын эсиңиздерге салып өтөлү. Алар жаш күч кабыланды 9-6-га уткан. 8-ден 1 финалда. Андан кийин Суу Самыр менен ойноду. Аларды 7-1-ге утту. Кече болсо Ак Суу менен беттешип 2-4-ке утулуп калды. Ак Сууга каршы деле сонун оюнду өткөрүп атышкан эле. Кече ушул жаш күч менен Ак Суу беттеши кызыктуу болду. Ынтымак менен Сары Өзөндүн беттеши күйөрмандардын бүйүрүн кызытты. Ал эми Алкан ата менен Бакубат Таласта айгышкан күрөш 2-3 таймдарда көп жүрбөй калды. Башында жакшы эле алар да баштаган эле. Кезектеги жекеме-жеке бул иретте Тайсынды көрүп атабыз. Демек ошол эле Бакай Султан уулу чыккан экен. Жана улак айланпанын ичинде болгондуктан башкалар оюнга азыр аралаша албайт.
Азыр караңыздарчы, мына Алкан атанын аргымагы улакты буту менен басып, ушул жерде турат. Жана андан кийин ат үстүндө улак тартыш кимде калды? Алкан ата да калыптыр. Акыркы секундалар өзүнүн өкүмүн сүрүп атат. Андыктан акыркы 10-секунда. 10-секунда дейт, жетишпейт го дейм. Же жетишип калабы? Кана дагы бир дем менен барып көрсүн. 3, 2, 1, стоп. Время. Убакыт бүтүп калды. Убакыт бүтүп калды дагы, биринчи тайм 0-0 эсебинде жыйынтыкталды. Демек, кызыктын баары алдыда. Атайын бир гана жакшылык тилейм. Ошентип экинчи тайм орун алып атат. Алкан ата менен жаш күчтүн ортосунда биринчи 20 мүнөттүктө эсеп саны ачылган эмес. Бир нече ирет эки команда тең тайгазанга барып, улакты салып кете тургандай абалга чейин жетти, бирок коргоочулар азырынча өз жумушун жакшы аткарып атат. Алкан ата ушул президенттик кубокту өтө жакшы баштады эле. Биринчи оюнда аракетин ташты 15-0 утуп, ал эсеп айырмачылык рекорду дагы деле сакталып турат. Азыр болсо мына жаш күч чабуулга жөнөдү. Тоскоолдук кылган эч ким жок. Ат эле келип токтоп берсе, мына улак ошентип тайгазанда озуп чыкты. Алтынбек уулу Бек болсун. Бек болсун Алтынбек уулу ошентип бул салымдын автору Эрке Тору менен келип ийгилик жаратып кетти. Бек болсун Алтынбек уулу мүмкүн коло байге үчүн болгон салым болду бул. Бул бирок азырынча албетте болгон экинчи таймдын алгачкы минуталары, алдыда дагы убакыт көп. Ошентсе дагы жаш күч командасы оюнду жакшы баштады. Жаш күч болсо азыр ошол замат кайрадан экинчи аракетин ишке ашырып бара жатат. Ильяс Эсенаман уулу кара балта менен Ильястын бул ирет кана тоскоолдук кылган оюнчу бир аз ажырай түштү эле атаандаштан, бирок ошого карабастан 1 секунда кошумча убакыт ага жетпей калды. Ийгилик жаратууну демек туура көрүштү. Жаш күч оюнчулары ушул позициялык чабуулга эмес, жанагы бош аймакты колдонуп, жогорку ылдамдык менен барган учурда аларда ийгилик жараларын сезип калган сыяктуу. Тыныгуу учурунда биринчи таймдан кийин дал ушундай. Демек алар дал ушундай тактикалык жүрүштөрдү колдонууну туура көргөн сыяктуу. Мына азыр кайрадан эле Ильяс Эсенаман уулу келе жатат. Сол тарабынан келди эле. Өнөктөштөрү жолун тосуп берсе жакшы болмок. Бирок ал иш жүзүнө ашпай калды. Албетте жаш күч командасы үчүн жакшы болмок. Азыр болсо мына 2 эмес 3 атаандаш улакка жармашты. Бек болсун, бул жерде демек Бек болсун Алтынбек уулу ошентип чабуулду ишке ашырган экен. Ал тайгазанга жетпей калды дагы. Улак азырынча кимде? Азырынча жок, дагы деле жаш күчтө. Жаш күч кайрадан тайгазанга жакындап келейин деди. Амантур Мүнүр уулу жок дегенде бир атаандашты артта калтырып андан кийин жүрүштү улантыш керек болот. Же өнөктөшүн өткөрүп береби? Ооба. Өткөрүп берди. Рамазандан мына улакты алды дагы. Бул жерде Рамазан Орунбек уулунан эгемендүүлүк күнүнө карата өтүп жаткан ушул президенттик кубок үчүн болгон таймашта ал жан кошулган оюнчу Рамазан азыр улак аянттан сыртка чыгып кетти. Аут. Жок, улакты тыштап кеткен экен Азамат. Жекемен жекеге демек калтырбастан ушул аянттан чыгып бара жаткан учурда улакты тыштап салган.
Oyun талаасын көздөй аттын башын буруп туруп эңкейип мына азыр улакты эңди дагы түзөлө тайгазанга жетти. Улакты өңөргөнгө чейин жетишти, бирок ыргытканга мүмкүнчүлүк болбой калды. Эки тарабынан эки атаандаш аттын башын бурганга мүмкүнчүлүк болбой калды. Бул ретте эле улакты чыштады, бирок аяктын сыртына барып келди. Жаш күч катуу ойноп атат. Экинчи таймда толугу менен үстөмдүктү көрсөтүүдө. Алкан ата өздөрү деле мына азыр таң калып атат болушу керек. Ушул экинчи таймдын башында өтө катуу баштап ийди. Кечөө бакубатталабыз деле Алкан ата менен болгон оюнда ушул чүдеген деле чабуулдан ийгилик жаратып кетишкен, бир эмес бир нече ирет. Ошондон кийин Алкан ата өзүнө толук келе албай калган эле. Азыр жекеме жекеден улак көтөрүлдү. Ыңгайлуу жагынан такымга басып алганга жетишти. Алкан атанын жекеме жекедеги ишенимдүү оюнчусу азыр болсо эми Алкан ата чабуулга жөнөйт. Анын жолунан тосуп чыкты дагы. Албетте биринчи кезекте аутка сүрүп чыгарганга аракет кылат. Бир эмес бир нече оюнчуну артта калтырды. Кош такым менен сала тургандай болуп мына ушул жерде эки Алкан атанын оюнчусу улактын жанында болду эле, артынан бирок бирөө кирип келген экен. Кайрадан позициялык чабуул. Мындай учурда улакты салып кетүү албетте кыйындык татаалыраак. Себеби мындай жерде атаандаш бир аз эле колун коюп тоскоолдук кылып койсо, тайгазанга ыргытуу мүмкүн болбой калат. Же болбосо өтө карылуу чабандес болуш керек. Ал үчүн мисал катары алсак, мына кечээ Улан Насакеев дал ушундай позициялык чабуулдарда өтө сонун ойноду. Ага дээрлик бир жарым секунд жетиштүү. Бир эпкин деле бошойт түшсө, ошол замат жада калса бир кол менен деле улакты ыргытып кетет. Жана кечээ Улан Насакеев андан сырткары Манас Ниязов бир ирет ошентип салды улакты. Ушундай позициялык чабуул орун алып, элдин баары тайгазанды тегеректеп турган учурда эле ыргытып салып кетти. Манас Ниязов бир жолу салды, башка салымдарын салды албетте, башкалары мындай позициялык же болбосо ушул тайгазан четинде баары чогулуп турганда эмес, башка учурларда салган. Ал эми Улан Насакеев бир эмес бир нече ирет ошондой нерсени ишке ашырды эле. Андыктан эгерде өтө карылуу болсоң, бир кол менен улакты ыргыта ала турган болсоң, анда мындай чабуулдардан ийгилик жаратсаң болот да, башка учурда мындай жанагындай сүрмө топ баары тайгазанды тегеректеп калган учурда ийгиликке жетүү өтө кыйын. Ошондо Улан Насакеев бир эки киши ыргыткандай эле, мисалы үчүн Кош такым менен кандай улакты салып кетишет. Улан Насакеев ошондой эле салымдарды ишке ашырып эле. Азыр эки командага тең дал ошондой ыкмада ойногон оюнчу жетишпей жаткан сыяктуу. Ошондуктан башкача тактикалык жүрүштөрдү колдонгонго аракет жасашы керек. Азыр Алкан атанын оюнчусу улакты эңип туруп кайрадан жерге түшүрүп алды эле. Азыр болсо улак аянттын сыртында. Эки команда тең буга чейин 3-төн беттеш өткөрдү. 26-сынан бери бүгүн 30 болсо, ошондо 4 күндө 3 беттеш, бүгүн 5-чи күндө 4-чү беттешти өткөрүп атат. Бир жагынан чарчады, чалыкты, экинчи жагынан булардын жана дене бою да көнө түштү. Ушундай жогорку деңгээлдеги оюндарга кандай болгон күндө деле эки команда бирдей оюндардын санын өткөргөн, ошондуктан кимдир бирөөдө артыкчылык болушу мүмкүн эмес. Эсен уулу Өмүрбек баягы эле улакты Бакайды тамашалап азыр болсо Бакайдын эти эмесе Өмүрбек Эсен уулуна улакты жерден эңип алды, Арафат менен өнөктөшүнө өткөрүп берип атат. Улак ошентип өнөктөшүнө өттү дагы. Аттын башын буруп туруп сол канатты колдонгон атат. Бош калган аймак бар ушул жакта. Өзүнүн өнөктөшүнө бул жерде кагылып калайын деди. Өтө ишенимдүү бара жатат. жаракат алып калбагыла. Кош такым менен улакты кана силкип салып кетеби, жок андай эмес.
эми ыргытарда жаш күчтүн оюнчусу келип улакка жабышты. Ошол бойдон сүрмө топ эми ауту көздөй бара жаткан. Ал учурда жаш күч чабуулга жөнөдү. Жогорку ылдамдык менен келе жатат. 3 атаандаштын курчоосунда калды дагы. Аянттын сыртына чыгып кетти. Баары бир жаш күчтүн чабуулдары кооптуураак болуп атат, курчураак болуп атат. Алкан атага эми тыныгуу керек сыяктуу. Эгерде эсеп 1-0 менен жыйынтыктала турган болсо, анда тыныгуу учурунда Алкан ата 3-чү таймга ушундай жеңиш алып келе турган тактикалык жүрүштөр менен чыгыш керек болот. Биринчи кезекте албетте ушул жаш күчтүн ылдам чабуулдарынын мизин кайтара турган. Ал үчүн албетте коргонууга көбүрөөк басым жасоо маанилүү болот. Азыр Тайсонду минип жүргөн Ильяс Эсенаман Бакай Султан уулу улакты жерден эңип кетти. Кечөө Бакай улак салган эмес, бирок өтө маанилүү ролду ал ойногон эле. Ак сууга каршы болгон беттеште ошондо Бакайды карайбыз деп Ак суунун оюнчулары жыйынтыгында башка атаандаштарына чабуул жаратканга аргасында мүмкүнчүлүк берип коюшкан. Ошондо бир рет Баяман Муралим уулуна чабуул жараттырып коюшту. Андан сырткары Бекболсун Алтынбек уулуна. Эгерде Бакай деле карап жүрө турган болсо, дал ушул азыр аталган оюнчулар чабуулга чыгып кетет. Тескерисинче аларды карай турган болсо, Бакайда мүмкүнчүлүк болот. Ошентип ишенимдүү чабуулчулар, таланттуу, агрессивдүү чабуулду жүргүзгөн оюнчулар аянтта бар учурда Алкан атанын чындап эле коргоочуларына күч келет. Алкан атанын артыкчылыгы оюнчулары бири-бирин өтө жакшы түшүнгөндүгүндө. Албетте аларда деле алмашуулар орун алды. Бирок ошентсе дагы командалык бири-бирин түшүнүү аларда өтө жакшы ойдон калды. Мейиржан Метжан жана биринчи беттеште аракет сынташ менен ойногондо 15-0 утканда ошондо Мейиржан Метжан уулу жүрдү эле, бирок андан кийинки оюндарда биз Мейиржан Метжанды көрө алган жокпуз. Азыр болсо мына караңыздарчы улакты ошентип атаандашынан тартып кетти. Ат үстүндө атаандаш улакты жерден көтөрүп берет. Ал эми улакты жерден көтөрүп берет дагы. Ал учурда ошентип жаш күчтүн оюнчусу улакты тартып алат. Мына ушундай көрүнүш бул биринчиси эмес. Бүгүнкү оюнда мүмкүн биринчидир. Жок, экинчи жолу. Ал эми буга чейинки беттештерде ошол Аксын менен болгон оюнда дагы жаш күчтүн оюнчулары бир нече ирет ушундай алган. 40 секундда эсеп саны Жекеме-жекеден атаандаш улакты алгандан кийин мына ошол замат ага чапкенедей жабышат дагы тартып алып коет. Бул дагы өзүнчө тактикалык жүрүш. Бакай Султан уулу бул ирет дагы ортодо. Жаш күч командасынан Батырбек уулу. Ал эми Санжарбек Батырбек уулу чыгыптыр. Алыстан караганда мага бардык эле аргымак Тайсондай көрүнүп атат. Виртуаль алысып отурам чындыгында. Оюнчулардын бети такыр көрүнбөйт. Өмүрбек болсо 2001-жылы. Өмүрбек Эсен уулу демек Арафат менен мына ортого чыккан экен. Ал учурда Санжар болсо Рамазан чапанаты Кайсар. Эми кайра Рамазан деп атат. Анда Рамазан Орунбек уулу. Рамазан Орунбек уулу мына Кайсар дагы жекеме-жекеге чыгып жүргөн аргымак. Азыр Алкан ата мына улакты алып Тайгазанды көздөй жакындап келе жатат. Мындай чабуулдар буга чейин бир да ирет өзүнүн жемишин берген жок. Мүмкүн азыр ийгилик жылмаят. Кана жок. Тайгазан менен улактын жолун толугу менен тосуп алды жаш күчтүн оюнчулары. Ары айланып, бери айланып улакты салганга жетишпей жаткан. Азыр болсо мына ошентип чындап эле бул ирет ийгилик жылмайды.
Ал канатта командасынан Айбек Исаков айырмаланды. Ал өзгөчөлөндү, албетте өзү жалгыз эмес, өнөктөшү менен чогуу. Эми экөөнө. Кенжегулга да Айбек да. Кенжегул Бейшеев менен демек Кенжегул да мыктылык кылды. Кенжегул Ошону Бейшеев, менен эсеп саны Бейшекеев 1-1. Зимар менен ошентип Эми ал ушул ийгилик жаратты. Бул Айбек эмес, Кенжегулдун атына жазылды. Ал акыбалыңарды жазбай, Эсеп болсо 1-1. Позициялык чабуул баары бир өзүнүн жемишин берди ал каната командасына. Келчи нерсе өзү эле келет. Экинчи тайм эсеп 1-1 болуп турат. Эми биз кечээ бир булитке чейин беттешти көргөнбүз мына. Ынтымак менен Сары Өзөндүн ортосунда коло байге үчүн болгон таймаш деле ушундай. Баракелде. Бөгөк менен чуатып бараткан. Коло байге үчүн болгон таймаш деле булитке чейин жетип калса эч кандай таң калуунун кереги жок болот. Азыр болсо улакты өмүрүп алган. Аттын башын бурганга жетишкен жок. Такымга басып же такымга басып. Мына азыр болсо кетсе болот. Улактай казанда. Караңыздарчы кандай жеңишин майрамдап атат. Улукбек Майлыбашев. Улукбек Майлыбашев. Бек болсун экен. Көп жаңылабыз. Туура түшүнүңүздөр, көрөрмандар, телекөрүүчүлөр. Чындыгында алыстан жакшы көрүнбөйт. Бек болсун Алтынбек уулу ошондо экинчи ирет. Ал улак салды. Ооба, экинчи ирет. Буга чейинки биринчи улакты дагы дал ушул Бек болсун Алтынбек уулу ишке ашырган. Азыр кайрадан эле ал өзү ийгилик жаратып кетти. Жаш күч ошентип экинчи таймда атаандаштарга караганда агрессивдүүрөөк ойноп атат. Албетте бири-бирине каршы эмес, мындай чабуулдагы агрессивдүүлүк. Ушундай дымагы күчтүүрөөк болуп оюнду жүргүзүп атат. 16-минутасы 40-секунд. Биринчи таймда 0-0 болгон болчу, мына экинчи таймда болсо ошентип эсеп 2-1. Жаш күчтүн кезектеги чабуулу жебедей сызып өтө күлүк атып келе жатат. Атаандашы эгерде жолду тосуп берсе, улакты такымдан чыгарганга жетишпей калды. Такымдан чыгарган учурда ыңгайсыздык жаралып калды. Ат бир аз мүдүрүлүп кеткендей да көрүндү. Сонун чабуул, потенциалдуу бир салым ошол жерде жокко чыгып калды. Мына жаш күч кайсы командага каршы ойнобосун дайыма күйөрмандардын купулуна толгон беттештик көрсөтөт. Андыктан нейтралдуу күйөрмандар болсо, нейтралдуу күйөрмандар дал ушул жаш күчкө тартып турса болчудай. Улактай казандын кырына тийип туруп андан ары калып калды. Тайказандын кырынан андан ары тартып кетейин десе, аттан буту үзүлүп уже демеге келип калган болчу Тайказан кырына. Мына ошондуктан азыр болсо кайрадан чабуул. Улак Тайказанга бул ирет дагы түштү. Экинчи таймдын 17-минутасында, 18-минутасында ошентип эгерде бул Амантур Мүнүр уулу, Рамазан Орунбек уулу эсепти 3-1 жеткирди. Кайсар менен Рамазан Орунбек уулуна. Азыр ушул кызыктуу кооз оюну менен жаш күч командасы өзүнө дагы бир топ күйөрмандарды топтой алды десек болот. Дал ушул эгемендүүлүк күнүнө карата өтүп жаткан турнирде эң татыктуу күйөрмандарды ыраазы кылган оюнду жаш күч көрсөтүп атат. Мындан сырткары жогорку лигада Сары Өзөн дагы көрсөттү. Сары Өзөн чындыгында кечээ ушунчалык ынтымакка катуу каршылыктуу көрсөтүп, күйөрмандардын бир күйөрмандарын ырахатка бөлөдү. Мейли ал жерде булиттен утулду, бирок ага карабастан Сары Өзөндүн ушундай оюнун биз канчадан бери көргүбүз келип жүргөн. Албетте мен мисалы үчүн Сары Өзөндүн же ынтымактын же достук же башка команданын күйөрманы эмесмин. Бул жерде ушундай татыктуу оюнду, кызыктуу оюнду көрсөтүп берүүсүн биз күтүп жүргөнбүз. Мына кечээ күнү Сары Өзөн ошондой оюнду сунуштады эле. Ошол сыяктуу эле мына жаш күч дагы ар бир беттешинде ушундай бир кызыктуу оюндарды
күйөрмандардын көңүлүн көтөргөн оюндарды. Көкбөрүнүн ушундай бир жаңы бир ачыл элек барактарын ачкандай сезилип атат. Биринчи лиганын эң сымбаттуу командаларынын бирине айланды. Акыркы минутанын 30 секунд. Алканатта болсо бул турнирдеги рекорддун ээси 15-0 уткан, андыктан Алканата дагы бул турнирде өздөрүнүн активине кошо алат. Оюн талаасын кийип Жок дегенде мына мыкты 4 команданын катарына кирүү деле жакшы. 3-чү орунда алып калышы деле толук ыктымал. Азырынча 10-секундасы. кандайдыр бир өзгөрүү бул жерде орун алып элек. 10 секунд ичинде улакты салып кетсе эсеп теңелмек. 3, 2, 1, стоп. Экинчи тайм жыйынтыкталды. Муну да мен атайын кылган. Эсеп айырмасы 2 упай, ошондо эсеп 3-1. Эсеп саны 3-1. Азыр алдыда дагы 20 мүнөт калды. Алканата оюнду сактап калуу үчүн ошол 20 мүнөттү жакшылап иштеши керек болот. 3-1. Алгачкы секундаларды Мына ошентип 3-чү таймды баштадык. Жаш күч Алканата командаларынын ортосундагы. Берүүгө жаңы кошулгандар болсо, эсиңиздерге салып өтөлү. Сары кийимчендер Талас облусунун Алканата командасы, кызыл кийимчендер Баткен облусунун Жаш күч командасы. Эсеп сандары 3-1. Жаш күч алдыда. Жаш күчтөн Бекболсун Алтынбек уулу биринчи, экинчи салымды жаратты. Ал эми Рамазан Орунбек уулу ал 3-чү салымды ишке ашырган. Ал эми Алканата командасынан Кенжекул Бейшекеев. Эки команда ойноп атканда Ал демирчилер өз командасынын азырынча жалгыз салымынын автору. жакшы. Бирок Кенжекул менен ошол эле учурда Жакшы байгелерди коюп, өнөктөшү ага жардам берген болчу. жакшы демирчилер келип, агалары Ошентип кандай болгон күндө дагы ал упай мына Кенжекул Бейшекеевке жазылды. Азыр болсо жеке бул 3-чү таймдагы бул чечүүчү 20 мүнөттүк. азыр Бул ирет жаш күч сол тараптагы Тайгазанды көздөй чабуулга чыгат. Улакты сол такымга басып алды. Бакай Султан уулу кечээки оюнда салым жараткан эмес. Бүгүн дагы азырынча салым жарата элек. Бирок Тайсон деген аргымагын карасаңыздар, канчалык ушундай оозу жумшак, өтө сонун бурулуп, мына жөнөкөй эле адамдай кыймыл аракеттерди, дриблингди жасаган аргымактардын бири Тайгазанга кирип барды. Жана Бакайдын улагы. Бакайдын салымы мына ошентип ишке ашты. Бакай Султан уулу Жаш күч командасындагы эң мыкты оюнчулардын бири. Ар бир оюнда бол көрбөгөндө өзүнүн эбегейсиз салымын кошуп келе жатат өз командасына. таймдын алгачкы Эсеп мына ошентип 4-1 айланып кетти. чечүүчү 3-чү таймдын 2 Бакай Султан уулу. Бүгүн Алканата эгерде утулуп кала турган болсо дагы баары бир алар үчүн быйылкы сезон өтө жемиштүү болду деп айтыш керек болот. Алканата Ноорузда чемпион болгон, 9-майда 3-чү орунду алган. Бул ирет дагы мына байгелүү орунга атсалышып атат. Бул команданын стабилдүүлүгүнөн кабар берет. Стабилдүүлүк бул өтө маанилүү. Кээде ийгилик жылмаят, кээде жылбай калышы мүмкүн, жылмайбай калышы мүмкүн. Кандай болгон күндө дагы стабилдүү түрдө ошол байгелүү орундарга ат салышып туруу бул чындыгында мактоого арзый турган нерсе. Талас облусунан мына бул Алканата 3-чү орун үчүн ат салышат. Ал эми Бакубат Талас ал Алтын байге үчүн 1-чи лигада, жогорку лигада дагы эки ошол Талас облусунун командасы бар эле. Ынтымак финалга чыкты былтыркыдай эле. Ал эми Кара Буура кечээ Кара Буура ошентип достукка утулуп калды. Кара Буура азыр бул беттештен кийин 3-чү орун үчүн ал дагы 3-чү орун үчүн жогорку лиганын алкагында ат салышат. Бакай бул ирет дагы улакты ошентип такымга басып алды. Бакай кайрадан жөнөдү.
жебедей сызып бара жатат. Улакты өнөрүп алды. Ат эле барып токтоп берсе, караңыздарчы кандай сонун улакты ыргытып көрдү. Ат токтоп бербей койгондон кийин ат жакын барган учурда буйтап кетти эле, ыңгайсыз абалдан ыргытты. Бирок аракети үчүн ыраазычылык билдириш керек. Тайгазандын кырына, сырткы кырына тийип туруп кайрадан түшкөн. Эми болсо биз Алкан атанын жообун күтөбүз. Азыркы чабуулга Алкан ата өтө жакшы чабуул менен келе жаткан. Сол тараптан бирок алардын жолун жаш күчтүн ылдам чабандостори ийгилик жаратып кетти. 2000 сом ар бир салган улагына Акназар мырзанын атынан жаш күч командасына майлуу. Азыр болсо мына улак Тайгазанда. Мына көрдүңүздөрбү? Концентрациясын жоготуп койду жаш күчтүн оюнчулары. Ошол замат Алкан ата эсеп сандарын кыскартты. Эсеп 2-4. Мына Алкан ата албетте тажрыйбалуу команда. Азыр болсо эсеп 2-4 болуп кетти. Ким улакты салганын алып баруучу айтпаса, биз алыстан аны айта албайбыз, күтүп туралы. Эң башкысы эсеп саны кыскарды. Кенжегул Бейшекеев эсеп саны 4-2, чечүүчү Кенжегул Бейшекеевке демек жазылды. Бул улактагы ошентип биринчи жана экинчи салым экөө тең кош такым менен түштү, бирок экөө тең ушул Кенжегул Бейшекеевдин атына жазылды. Азыр болсо демек калган бөлүктө жаш күч командасы жакшылап көңүл коюп ойноо керек болот. Азыр карадыңыздарбы? Ушинтип 4-1 эсебин жараткандан кийин жаш күч бир аз эрдемсий түштү. Ошол замат Алкан атанын оюнчулары аларды жазалап кетти. Кандай кыйын кырдаалда калбасын, алар аягына чейин күрөшкөн командалардын бири. Азыр көз ачып жумганча улак жерден көтөрүлүп, мына ат үстүндө жана аут болуп калды. Жаш күчтүн ар бир мындан кийинки салымдарына демек 2000 сомдон кызыктыруучу сыйлыктар берилет. Улак ортодо жекеме-жеке бул ирет Тайсынды минип чыккан экен. Бакай Султан уулу Өмүрбек Эсен уулу улакты жерден көтөрдү. Мына азыр болсо Өмүрбек Эсен уулу Арафат менен бул ирет дагы чабуулга бара жатат. Коргонууну жакшылап, өнөктөшүн өткөрүп берди. Албетте булундай жерде чарчап чалыкпаган чабуулчулар керек. Жекеме-жекеде бир аз күчүн сартап койгон Өмүрбек Эсен уулу мына ушундай чечимди кабыл өтөт. Айтсак болот, Алкан ата эки чабуулдун экөөнүн тең позициялык чабуулда ишке ашырган. Кош такымаларга эки ирет ийгилик жаратты эле. Бул ирет кандай болот? Айгышкан коргонуу жаш күч тараптан айгышкан чабуул. Азыр мына дагы кош такым менен ийгиликтүү жүрүш. 3-4. Мына кызыктуу беттеш. Камбек жасаганга бир топ даярданып калды. Эки команда таптакыр эки башка тактикалык жүрүштөрдү колдонуп атат. Эки команданын чабуулдары эки команданын бирине такыр окшошпойт. 4-3. Алкан ата мына экөөлөп салып атат. 7-минутта 40-секунда. Ал эми жаш күч болсо алар жалгыздап салып атат. Ылдамдыкты колдонуу менен. Мына бул ирет дагы Тайгазанга жөнөдү. Ылдамдык өтө жакшы. Кана Тайгазанга барып токтосо эле ыргытып кетет. Ойо! Тайгазандын кырынан ошентип Тайгазандын ичине серпилип барып кайрадан сыртка чыгып кетти эле. Азыр айланып улакты тартырып түшүп калган экен. Улак жерге түшүп калган экен. Бекболсун Алтынбек уулу жакшы оюн көрсөттүң. Улак ошентип мына
Жерде болчу, аны кайрадан көтөрүп кетишти. Жана аут. Алканатан эми тактикасы түшүнүктүү. Алканаты азыр улакты жекеме-жекеден алуу керек. Жекеме-жекеден алып туруп, чабуулдагы оюнчуларга өткөрүп берет дагы. Андан кийин акырындап тайгазанга жакындап барып, ошол позициялык жүрүштө кош такым менен ийгилик жаратат. Командасынын жетекчиси Алканов Илгиз. Ал эми жаш күч, алар ылдамдыкты колдонууну туура көрүп атышат. Коргонууну артта калтырып, андан кийин улак тегип кеткенге азыр мына Тайсон бул жерде Арафатка татыктуу каршылыкты көрсөтүүдө. Адам бийик болуш керек. Жаманды көргөнгө акыл деле кереги жок. Ошондуктан жакшыга зоболоп ушундай Бул ирет эңип кете алган жок. Бакай Султан уулу эсеп саны 4-3 эсебинде жаш күч 1 упай менен азыр чечүүчү таймда келе жатат. 3 упайга чейин артыкчылыкка ээ болду эле жаш күч. Бирок Алканата абалды чындап эле оңдоп кеткен. Улак жерден көтөрүлүп жаткан учурда мына сүрмө топ эми оюнга аралашса болот. Себеби айлампадан бир аз чыгып кеткен. Алканата ылдамдык менен ийгилик жаратпастан эле шашпастан жай эле барса болот. Азыр аутка баратышабы? Жок, аттын башын тартып кете алат экен. Ошентсе дагы оң жактан бир атаандаш жолун тосуп алды. Аянттын сыртына бараткандай көрүндү эле. Орто жолдон аттардын ылдамдыгы жайлап, 12-нчи номердеги эми карама-каршы тарапка жөнөйт. Өмүрбек Эсен уулу мына улакты жерден эңип алган. Бирок ал өнөктөшүн өткөрүп берет го дейм. Жаш күч командасынын Тайгазанын тегерегинде, төгөрөгүндө, айланасында оюн жүрүүдө, кызуу жүрүүдө болгондо дагы Аянттын бурчуна барып калышты. Аргымактар мындай темп менен кете турган болсо, акырын жылуу олтуруп аянттын сыртына чыгып кетиш ыктымал. Ооба, мына улак аянттын сыртына чыгып кетти. 10-чу минутта 50 секунда. 10-чу минутта мына азыр өзүнүн өкүмүн сүрүп атат. Бирок кандай болгон учурда деле жаш күч албетте чабуулун токтотпойт. Алканата ансыз деле токтойт